Достор, ассалому алейкум! Кандайсыздар, амансыздарбы? Бүгүн ушинтип Бакыт аканын үйүнө келип атабыз. Мына ушундай бир жакшы өспүрүмү бар экен, элге салайын дейт. Кандайсыз, акам, жакшысызбы? Алейкум салам, жакшы, рахмат. Жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз? Жакшы. Буюрса, бул сатууда. Сатууда. Жакшы, буту, колу, ден соолугу баары таза, ака. Аттын жанына барып турбайсызбы? Маалыматын аттын жанында бериңчи, ака. 2 жашка өтүп атат. Кунанга өтүп атабы? Өтүп атат. Немеси ушу Аргын, Польша деген, Польша менен Аргын деген. Атасы Польшабы же энесиби? Атасы Польша экен. Атасы Польша экен, э? Ооба. Анан бир эки жолу минилген. А, минги болуп калган дең, а? Эки жолу минилген. Үйрөтүлгөн да, кыймылдары, жулуулары жакшы. Окей, достор, Аргын, атасы Польша. Энеси эмне дедиңиз? Энеси Карабайыр окшойт ошо. Атасы Польша, Аргын деди да. Атасы жөнүндө маалымат бар буюрса. Ооба. Мынакей, достор, буту, колу, сооросу, субагайлыгы жакшы экен. Алдыңкы буттары така көргөнбү, Бакыт ака? Жок. Така көрө элек, э? Бир эки жолу эле минилген да. Мынакей, бирок аттын мындай фигурасына, мүчөсүнө эти жука экен, э? Ооба, арык. Мынакей, бастыра бериңчи. Мына, достор, буттарын жакшылап байкап турабыз, эч кандай шишик билинбейт. Бакыт ака, бул боюн тартып көрдүңүзбү? Жок, боюн өлчөп көрбөдүм. Бою чоң экен бирок. Бою 1,55 бар болсо керек. Бар. Бар. Буюрса, бар. Мына мен деле айтайын аны, андан кем чыкпайт көз чама менен. Достор, ден соолугу жакшы экен. Ден соолугу, ичип жегеним жакшы, кудайга шүгүр. Бою неме, жашы 2 жаш болду. 2 жашка болду. Мына тышын да көрсөтсө керек. Ачабыз анда, тышын дагы көрсөтүп кетейин. Так. Мына кулун тиштери, кулун тиштери ойноп. Көрүндү. Башка тиши али быйыл. Быйыл бузбаса керек. Быйыл Бузса дагы кеч күз бузат. Кеч күз бузат да. Жакшы, Бакыт ака, анда кандай кылабыз? Бул акчасын канчага коебуз? Акчасын ушу базар баасында эле 160 000, кеми бар дейли эле. 160 000 кеми бар. Ооба. Жанагындай граница жактары кандай? Ал жактарын Жардам кыласызбы? Ооба. Мындай апарып жеткирип берип, мына чала бересиздер. Тажикстан, Өзбекстан, баардык жактан чала бересиздер. Буюрса, бул Бакыт ака ишеничтүү адам. Ат менен иш кылат, пайда чыкса берет. Телефон номериңизди ооз эле. 78 менен 18 68 18. Мынакей, телефон номерлери айтылды. Польша менен кыргыз жылкынын каны бар экен, 2 жаш экен, бою 1,55 койду, бирок андан деле жогору болсо керек, эми 1,55 деп айтты. Ооба, эми ал андан жогору деп алып, анан келген адам дагы неме болуп калбасын. 1,55ке гарантия да. Мына, эң негизгиси ден соолугу баары таза экен, жакшы экен, достор. Колго деле жооштой көрүнөт. Жоош эле. Ушундай ат болду. Адрес Жергеталда, достор, Жалал Абад, Жергетал. Мына Бакыт аканын колунда. Экрандагы номерлерге чала бересиздер, сооданы кыла бересиздер. Жакшы эле кеми бар деди. Мына, сөзсүз ой пикириңиздерди калтырып кетиңиздер. Тай кандай экен, кимге жакты, акчасы кандай коюлду, ушул жөнүндө жазып калтырыңыздар.